Ассаламу алейкум, достор! Масса айылы, Кара Кунас мааласы, Турдумамат Эшенкулов көчөсү, 40, 38-үй сатыкка чыкты дагы бир ирет. Сразу айта кетейин, бул үй сатылды эле. Бир себептер менен договор жоюлду. Значит, площадьтин эни участканын 20 метр, узуну 30 метр, кызыл китеп, документтери баардыгы жайында, 6 сотка. Киргенде эле сол жакта навес, кудук, тандыр. Бул жакта дагы бир навес бар, көрсөтүп коеюн. Үйдүн эни 9 метр, узуну 21 метр, кам кирпичтен салынган үй. Үй 21 5 жыл болду. Бул жактан жүзүм стойкалары бар. Границасы мынау забор бүткөндөн кийин, бул жагы бул забор бүткөндөн кийин, бул жагында дагы кичинекей фундаменти бар, туугандар. 20ге 30. Ремонт кылсаңыздар деле болот, бузуп жаңы үй салам десеңиздер, ал деле боло берет. Мына классический формадагы площадь. Баасына келсек, 4 200 000 деп атат, кеми бар. Телефон номерди видеонун түбүнө калтырып кетем, туугандар. Звонок кылып, сүйлөшүп, соода кылышсаңар болот. Кимге кызыктуу болсо, звонок кылгыла, туугандар.